Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин мөөнөтүнөн мурда таратылышы тууралуу билдирүү. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жетинчи чакырылышынын шайлоосу 2021-жылы өтүп, азыр 4 гана жылдын жүзү болду. Бирок белгисиз себептердин натыйжасында Жогорку Кеңеште депутаттар тарабынан өзүн өзү таратуу боюнча кол чогултулуп, шайлоонун шайтан оюндары азыртадан эле башталганы Кыргызстандын коомчулугун тынчсыздандыра баштады. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 76-беренесинин биринчи пунктунда Жогорку Кеңеш, Кыргыз Республикасынын парламенти, мыйзам чыгаруу бийлигин жана өз ыйгарым укуктарынын чегинде көзөмөлдүк функцияларын жүзөгө ашыруучу жогорку өкүлчүлүктүү орган деп көрсөтүлгөн. Ал эми Конституциянын ушул эле 76-беренесинин экинчи пунктунда Жогорку Кеңеш 90 депутаттан турат жана 5 жылдык мөөнөттө шайланат деп ачык айкын жазылган. Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылыштагы депутаттарынын мөөнөтү 2026-жылы аяктап, туура бир жылдан кийин Жогорку Кеңештин шайлоосу өтүшү керек болчу. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 79-беренесинин экинчи пунктунда Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктары төмөнкү учурларда гана мөөнөтүнөн мурда токтотулат: депутаттык ыйгарым укуктарын токтоткондугу жөнүндө жазуу жүзүндө арыз бергенде, жарандыктан чыкканда, башка мамлекеттин жарандыгын алганда, депутаттык мандатты чакыртып алганда, башка ишке өткөндө же депутаттык ыйгарым укуктарды аткаруу менен айкалышпаган ишин таштабаганда, шайлоолор жараксыз деп табылганда, туруктуу жашоо үчүн Кыргыз Республикасынын чегинен чыгып кеткенде, депутат сот тарабынан аракетке жөндөмсүз деп таанылганда, ага карата соттун айыптоо өкүмү мыйзамдуу күчүнө киргенде, бир сессиянын ичинде Жогорку Кеңештин жыйналыштарында жүйөлүү себепсиз 10 жумушчу күнү жок болгондо, анын дайынсыз жок болгондугун же өлгөндүгүн жарыялоо жөнүндө соттун чечими мыйзамдуу күчүнө киргенде, депутат каза болгондо ыйгарым укуктары токтотулат деп Конституцияда ачык айкын жазылган. Конституциянын ушул эле 79-беренесинин биринчи пунктунда Жогорку Кеңештин депутатынын ыйгарым укуктары тийиштүү чакырылыштагы Жогорку Кеңештин ишинин токтотулушу менен бир учурда токтотулат деп көрсөтүлгөн. Биз алган маалыматтар боюнча, парламенттик курамдын үчтөн бирин түзгөн 30дай депутат макул болуп, азыркы Жогорку Кеңешти мөөнөтүнөн мурда таркатуу демилгеси менен чыгып жатканы белгилүү болду. Ошол Жогорку Кеңешти таркатууну демилгелеген 30дай депутат Конституциянын жогоруда аталган беренелерин одоно бузуп, парламентаризмге чыккынчылык кылып жатышканын сезишеби? Аларды мындай кадамга ким айдактоодо? Эмне үчүн алар мындай ойлонулбаган аракеттерге барышууда? Парламентти таркатууга эч негиз жок экендигин ушул демилгени көтөргөн депутаттар ойлонушабы? Өлкөдө өз башкаруусун жүргүзүп жаткан үч бийлик үзүрлүү иштерин алып барышууда. Аткаруу, мыйзам чыгаруу жана сот бийлигинин ортосунда кризис жаралбай, алар президенттин көзөмөлүндө өз милдеттерин мүмкүнчүлүгүнө жараша аткарышууда. Мурдагыдай башаламандыктар болуп, эл көчөгө чыгып, президенттер качып, парламент паралич абалда калган учур азыр жок. Жогорку Кеңеш өлкөнүн коопсуздугуна коркунуч жаратпай, тескерисинче, аткаруу бийлиги менен биргелешип иш алып барууда. Кээ бир кемчиликтерге карабастан өлкө өнүгүү жолуна түшүп, карапайым элдерге шарттар түзүлүп, президенттин ишмердүүлүгүн көпчүлүк жарандар колдоп жатышат. Парламент президент жана өкмөт тарабынан сунушталган мыйзамдарды тоскоолдуксуз карап, кабыл алып берүүдө. Анда эмне үчүн аталган 30дай депутат мындай шайтандуу кадамдарга барышууда? Депутаттар Конституциянын жогоруда айтылгандай 79-беренесинин экинчи пунктун одоно бузганда гана депутаттык мандатынан ажырайт. Башка убакта депутаттарды мандаттан ажыратуу мыйзамсыз болуп саналат. Кыргыз парламентаризминин тарыхында Жогорку Кеңеш бир да жолу өзүн өзү таркатууга барган эмес. Ал эмес көпчүлүк учурларда Жогорку Кеңеш өз коллегаларын депутаттык статустан ажыратууга жана кылмышка тартууга да уруксаат бербей келген учурлары арбын болгон. Ошондуктан жылкы теппей, жылан чакпай 30 депутаттын парламентти мөөнөтүнөн мурда таркатуу боюнча демилге көтөрүп жатышы бардык жагынан мыйзамсыз жана түшүнүксүз. Эгерде жогорку аткаруу бийлиги тарабынан депутаттарга өз каалоосу менен таркап кетүү тууралуу көрсөтмө берилсе жана депутаттар аны аткарууга киришсе, анда азыркы демилгечи депутаттар Чыңгыз Айтматовдун «Кылым карытаар бир күн» чыгармасындагы маңкурттан да жаман ишке барып, өз апасын эле атып өлтүрбөй, өзүлөрүн өзү атып өлтүрүп жатканга барабар иш болууда. Мындай депутаттардын тобу эч кандай сыйга татыксыз, элдин жүгүн аркалай албаган бир байкуш экендигин көрсөтүшүүдө. Эгерде мурдагы чакырылыштагы депутаттарды ал кездеги президент Атамбаев чимкирик депутаттар деп атаса, бул өзүлөрүн өзү жок кылган депутаттарды маңкурт депутаттар деп атоого толук моралдык укугубуз бар. Ал эми бирөөлөрдүн айдактоосу боюнча маңкурттук аң сезимге чулганып калган депутаттарды ушундай жолго түртүп, тарап кеткениңер туура болот деген идеяны мурда чоң кызматтарда иштеп, өткөн бийликтерге жагынып, кошоматчылыктын коюн союп келе жаткан чоң дүжүр чалга айланган Феликс Куловдун берип жатышы бекеринен эмес. Ошол Куловдун Акаевке жасаган кошоматчылыгынын аркасы менен мурдада бир палаталуу парламент эки палатага айланып, парламенттин баркы кетип, акыры Куловдун бул демилгесинин туура эмес болуп калганын Акаев кеч болсо да түшүнүп, Куловдун ким экендигин акырындап биле баштаган. Акаев Куловго каршы аракеттерди баштап, аны каматканда биз Кулов тарабында болуп, чын дилибизден Куловго колдоо көрсөтүп, мен анын бир туугандары менен бирге 15 күн саясий ачкачылык жарыялаганга чейин барган элем. Феликс Кулов камакта жаткан 4 жыл бою анын укугун коргоп, бийликке кайрылууларды жазып, пикет, митинг жана жөө жүрүштөрдү уюштуруп, Кулов үчүн бир нече ирээт камалып, убагында көрбөгөн кордуктарды көргөнүмдү кыргыз коомчулугу жакшы билет. Мына ушундай акцияларды уюштургандыгым үчүн мен 2004-жылы Акаевдин бийлиги тарабынан уурдалып, жер төлөдө кармалып жатып, 15 күндөн кийин табылганмын. Анан ошол мен өмүрүмдү сайып коюп коргогон Кулов ушундай мыйзам бузуучулук жана кошоматчылык ишке барып жатканын көрүп, анын мындай кылыктарына жийиркенип жатканымды билдирем. Көп убакыт өткөндөн кийин бул окуяны таразалап, Куловдун инсандык сапатына баа берип, Акаевдин да аны каматаарда бир билгени болсо керек деген ой башымдан кетпей келет. Акыры айтылуу аксы окуясы болуп, адамдар өлүп, Акаев качып, өлкө кыйын абалга туш болду. Кулов анан Бакиев менен тандем болуп, акыры кандуу апрель окуясы болуп, Бакиев качып, кан төгүлүп, жүздөгөн адамдар каза болгонун башыбыздан өткөрдүк. Президент Садыр Нуркожоевичке да ушул тууралуу кайрылып, төмөндөгүдөй өтүнүч кылууну туура көрдүм. Урматтуу президент, сизден сураныч, жаныңызга мурдагы президенттер далай иреет пайдаланган, кошоматчылыгы менен президенттерди арбаган, элге анчейин кадыр баркы жок, кызмат үчүн көзүн кызарткан кошоматчыларды ээрчитпей, алар менен кеңешпей, ошолордун айткан акылынан алыс болуп жүрүшүңүздү каалар элем. Булар Акаев менен Бакиев сыяктуу сизди да аңга салышы толук ыктымал. Тууган күйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат деген элдик макалды эч качан эсиңизден чыгарбаңыз.